Интернет желесиндеги сайттардан алынган акыркы маалыматтар менен сайтка саякат көрсөтүүсү назарыңыздарда. Бүгүн мен аны Нурдөөлөт Таштанбегул айтып берем, саламатсыздарбы. Көрсөтүүбүздү уюлдук телефонуңуз аркылуу да түз көрсөңүз болот. Ал үчүн YouTube-та, Facebook-та жана Instagram баракчаларынан бизди издеп кошулуңуздар. Бишкекте айрым бала бакчалар ишин жанданпайт. Кече бала бакчанын 3 кызматкеринен коронавирус табылганы балдарын бакчага берем деп даярдык көргөн ата-энелердин үрөйүн учурду. Мындан улам бала бакчалардын кызматкерлери COVID-19 вирусуна текшерилип, имараттары дезинфекцияланды. Ал эми борбордогу номер 4-чү, номер 5-чи, номер 71-чи, номер 92-чи, номер 104-чү, номер 117-чи, номер 122-чи жана номер 185-чи бала бакчалар ишин жандандырган жок. Учурда анда жайкы оңдоо иштери жүрүүдө. Бул тууралуу мэриядан кабарлашты. Бишкекте 87 муниципалдык балабакча, 13 мекеме алдындагы жана 218 жеке менчик балабакча бар. Мэрия жүргүзгөн мониторингке ылайык, жай мезгилинде балабакчага 6000ге жакын бала барат жана 1600 кызматкер иштейт. Коронавирус пандемиясына байланыштуу түзүлгөн өзгөчө кырдаал шартында Кыргызстанда бала бакчалардын иши 23 марттан тартып карантинге жабылган. Өкмөт бала бакчалардын иши 5 июндан тарта жанданарын кабарлаган деп жазат Фабула Чекиткейджи сайты. Мэрия гуманитардык жардамды тегиз тараткан эмес. Карантин убагында Бишкек шаарынын аймагында гуманитардык жардам тегиз таратылган эмес. Ал эми номер 19-чу жергиликтүү аймактык башкармалыгынын кызматкерлерине карата кылмыш иши козголду. Бул тууралуу Бишкек шаардык кеңешинин туруктуу комиссиясынын жыйынында Бишкек шаардык мэриясынын аппарат жетекчиси Балбак Төлөбаев маалымдады. Анын айтымында номер 19-чу жергиликтүү аймактык башкармалыгынын башчысы кызматтан бошотулду. Төлөбаев баш калаада гуманитардык жардамды карантин маалында бир нече ирет алган жарандар жана жардам такыр колуна тийбегендер болгонун мойнуна алды. Ушундай адамдар болот, биз бардыгына тегиз таратып бергенге жетишпей калдык. Бирок бизге УКМК жана Ички иштер министрлиги тарабынан көзөмөлгүч. Учурда бир жергиликтүү аймактар башкармалыгынын башчысы жана 2-3 кварталдык кызматкер сурак берүүдө. Ошол эле маалда мен 95% гуманитардык жардам негиздүү таратылгандыгын айта алам, дейт Балбак Төлөбаев. Япониядагы белгилүү инфекционист дарыгер Акихира Сато дүйнө жүзүнө кучагын кеңири жайган коронавирус инфекциясынын экинчи толкунунун ыктымалдуулугун 90% деп баалады. Бул тууралуу чет элдик басылмалар жазышууда. Анын айтымында экинчи толкун качан болоорун так айтуу азырынча мүмкүн эмес. Бул вирустун экинчи толкуну күз же кыш айында болуу ыктымалдуулугу жогору. Бирок экинчи толкун жайында болбойт деп эч ким кепилдик бере албайт. Акихира Сато жай мезгилинде вирус жоголуп кетет деген пикирге кошулбай тургандыгын билдирген. Себеби аба ырайы ысык болгон Азиядагы Тайландта, Түштүк Америкадагы Бразилияда коронавирус катталып эле жатат. Аптаптуу мезгилде вирус жоголот, экинчи толкуну болбойт деп айтууга болбойт. Абанын температурасы вирус менен тиешеси жок, дейт ал. Дарыгер коронавирустун экинчи толкуну коркунучтуу болорун айткан. Дүйнөдөгү калктын көпчүлүгү бул илдетке кабылган жок. Вирустун экинчи толкунуна туруштук берип, аны жеңип чыгуу үчүн медициналык кызматкерлер койгон талаптардын баарын так сактоо керек. Ар бир жаран өзүн өзү изоляция кылып, эл көп топтолгон жерден колдон келсе оолак болуу шарт. Коомдук жайларда барганда сөзсүз беткап тагынып, санитардык гигиеналык эрежелерди сактоо керек. Ошондой эле социалдык аралыкты сактоо дагы өтө маанилүү, деген Акихира Сато. Кадыры жок, бирок каада күткөн вице-премьерлер. Кубатбек Боронов. 10 жылдан бери жогорку кызматтарды аркалап келатса да, оозго аларлык ишин эстей албайсың. Жогорку жетекчилерге каяша айтпаган бир мүнөздүгү менен өзгөчөлөнө алса керек. Көптүн бири адистиги боюнча айыл чарба курулушчусу. Бирок бул кесиби менен эмнени кыйратты? Биринчи вице-премьер-министр катары да кандай пайдасы тийгенин билесиңерби? Жакында эле түштүктөгү чек ара көйгөйүн чечүүгө барып, коомчулуктун сын пикирине кабылып, нааразычылык жаратты. Кубатбек Бороновдун карапайым калктын астында кадыры болбосо, анан кантип коңшу премьер-министр менен тең ата сүйлөшсүн? Акрам Мадумаров вице-премьерлик кызматка келгенде алгачкы кесиби мал доктур экени айтылып, көпчүлүк астында ишенбөөчүлүк жараткан. Себеби Акрам Мадумаров күч органдарына чек арага кураторлук кылып көзөмөлдөйт эмеспи? Мурдагы бийликтин убагында жагымпоздук менен карьера жасаганга үлгүрүп, ошондон тарта элдир-селдир келатат.
Былтыр Баткенге губернатор болгондон кийин чек ара чыры чыңалып, атышуулар арбыган. Учурда жогорку даражалуу кызматта олтурганы, элдин эсебинен айлык жегени түзөнүп кийингени болбосо башка түккө арзуучу иши барбы? Алсыздар кур айбатка айланганда. Аида Исмаилова бул айым вице-премьерлик кызматка келгени саясий чөйрөдөгүлөр жакасын кармашкан. Котормочулук кесипти аркалап, ар кайсы фирмаларда иштеп жүрүп, аягы 2015 жылы Республика партиясынан жогорку кеңешке келген. Депутат катары активтүүлүгүн элдин көйгөйүн чыркыраган чындыкты айтканын уктуңар беле. Кыргыз тилинде тыңгылыктуу сүйлөй албаганы аз келгенсип, бир күндүк аткаруу кызматында тажрыйбасы болбой туруп, анан бакыйган кызматты минип чыгылганы кандай, эл тагдыры ушундай кадрдын колуна өткөнү өкүнүчтүү. Же сыланып сыйпанып кооз кийинсе эле жараша береби? Эркин Асрандиев, банк кызматкери, финансист катары орто деңгээлдеги кадр. Былтыр Кыргызстандын эгемендүүлүк күнүнө Ысык Көлдү сүзүп өтүүгө чамынып 18 саат жоголуп кетип, бүтүндөй коргоочу органдарды издеткен. Ошентип белге ушул эрдиги жагынан таанылган эсибизде. Вице-премьерликке өтүүдө жогорку кеңештин депутаттарынан жеме угуп атса да, бакыйган өкмөттүн мүчөсү катары төрдөн орун алды. Азырынча алгылыктуу ишин көрө элекпиз, көпчүлүктүн катарын толуктаган сыртынан ийкемдүүдөй көрүнгөнү болбосо, башка алкоого ала турган кеби болбой жатпайбы. Экономикабыз кантип алдыга жылмак эле? Азыркы учурда да көрсөтүүбүздү уюлдук телефонуңуз аркылуу түзгөрсөңүз болот. Ал үчүн YouTube-та, Facebook-та жана Instagram баракчаларынан бизди издеп кошулуңуздар. Мамлекет коррупциядан 10 миллиард сом зыян тарткан. Президент Сооронбай Жээнбеков коррупция менен аеосуз күрөшөм деген эле тилекке каршы жыйынтык чеке жылытпайт. Мына Кыргызстанда 2018 жылдан бери коррупциялык иштерден мамлекетке келтирилген зыяндын көлөмү 10 миллиард 427 миллион 379 миң сомго жеткенин УКМКнын антикоррупциялык кызматынын жетекчисинин орун басары Талантбек Кожонов 5 июнда маалымдады. Бул зыяндын 10% гана мамлекетке кайтарылыптыр. Башкача айтканда 1 миллиард 220 миллион 42 миң сому өндүрүлүптүр. Кызыгы бирдиктүү депозиттик эсепке 477 миллион 900 миң сом которулуптур. Калганы кайда кеткен деген суроо жаралат. Жалпысынан 2018-2020 жылдар аралыгында коррупция боюнча 940 кылмыш иши козголгон. Анын 410 кызмат абалынан кыянат пайдалануу фактысы, 104 пара талап кылуу, пара алуу, 35 коррупциялык иштердин дээрлик көбү ички иштер органдарында. 106 мамлекеттик каттоо кызматында 104, жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарында 94, мамлекеттик бажы кызматында 59, мамлекеттик салык кызматында 44, сот органдарында 37 кылмыш аныкталган. Кара терилүүлөрдү колдогон митинг Европа өлкөлөрүндө болду. АКШ-нын Вашингтон жана башка көптөгөн шаарларында миңдеген адамдар расалык теңсиздикке жана полициянын зөөкүрлүгүнө каршы демонстрацияларга чыгышты. Вашингтон мэри Мюрель Баузер өлкө президенти Дональд Трамп демонстраттарга өтө катуу мамиле жасап жатат деп эсептөөдө. Ак үйгө алып бара турган көчөдө кара терилүүлөрдүн өмүрү да маанилүү деген жазуулар илинип турат. Ал арада 6 июнда Германиянын Берлин, Франкфурт, Намайне, Мюнхен, Гамбург, Бонн шаарларында да 57 миң кишинин катышуусунда үнсүз демонстрациялар өттү. Лондондо нааразычылык акциясы парламент аянтында өттү. Чогулгандар Джордж Флойдду эскерип, андан соң анын атын атап кол чабышты. Австралиянын Брисбен, Мелбурн жана Сидней шаарларында да миңдеген кишилер көчөгө чыгып, Джордж Флойдду эскеришип, австралиялык аборигендерге карата полициянын зомбулугуна нааразычылык билдиришти. Брисбенде полиция митингге чыккандарга беткап жана дезинфекция каражаттарын таратты. Демонстрацияга 10 миңден ашуун киши катышкан. 46 жаштагы афроамерикалык Джордж Флойд майдын аягында Миннеаполисте полиция кармап, күч колдонгондон кийин көз жумган. АКШ-нын Түндүк Каролина штатында полиция кызматкерлери тизелеп туруп, кара терилүү диний кызматкерлердин пастардын бутун жууду. Бул туурасында Известия ABC 11 телеканалына таянып жазды. Кадрдан отургучта аял жана эркек эки афроамерикалыкты жана алардын алдында тизеле бир нече кишилердин отурганын көрүүгө болот. Пастордун бири дубасын окуп алгач баары чогуу сыйынатта, андан кийин аял жана эркек полиция кызматкерлери келип буттарын жууй баштайт. Маалыматта бул акцияны расизмге каршы иш-чаралардын алкагында өткөнү айтылды. Интернет айдыңында полиция кызматкерлеринин толкунданган элдин алдында тизелеп турган видеолору арбын тарай баштады.
Тизелеген жетекчилердин арасында Канаданын премьер-министри да бар. Шавкат Мирзияев, Соктогу окуя достук мамлеге залакасын тигизбеши керек. Соктогу чырлуу окуя коңшу эл менен болгон достук мамлеге залакасын тигизбеши керек деген Өзбекстандын президенти Шавкат Мирзияев билдирди. Анда Мирзияев, акыркы жылдары коңшу мамлекеттер менен көйгөй жараткан чек ара маселелерин чечип келе жатабыз. Соктогу окуя кыргыз эли менен болгон достук мамлеге жалпы планга залакасын тийгизбеши керек. Биз токтоо чыдамкай жана боорукер болгонубуз жакшы. Кошуна миң жылдык эки эл жакын жаша бири-бирин сыйлап турушу зарыл, деди президент Шавкат Мирзияев, деп жазат Компромисс чекит кейджи сайты. Ахырги мына ушу сок окуялары эм сыноо болду. Битте нерсени билишибиз керек. Ахырги 3-4 жылда кошуналарыбыз менен мына ушу кыргыз халкы менен, кыргыз досторубуз менен, бурадарларыбыз менен, жон кошунубуз менен жүдө катта ишлерди амалга ашырдык. Ва мен ойлойман, бурадарлыгымыз, достугубуз, кан карындашлыгымыз давам этеди. Кандайдыр бу ножия окуялар биздин достугубузга, бурадарлыгымызга, бирдамлыгымызга эртеңги күнгө катта-катта реже алышыбызга эч кандай таасир көрсөтмөш керек. Мана хабарларың бар, мен Кыргыз Республикасы президенти урматтуу Сарынбай Шарипович менен телефон аркылуу гаплашып, хамма нерселерди келишип алдык. Битте нерсе сабыр токат керек. Нарында эки райондун жашоочулары сөңкөлдө жайыт талашып ачык тирешке чыгышты. Бул жеткен айбанчылык. Эмнеге биз өзүмчүлбүз? Биз эвегейсиз кең тоо талааларды толук кандуу ураттуу пайдаланмак турсун, айылдын чекесиндеги жайытты толук пайдаланганды билбейбиз. Сөңкөлгө эки райондун эмес ыраттуу ынтымактуу туура колдонсо Кыргызстандын жарым малы батып кетет. Адамгерчиликтүүлүк качты бизден, кыйын болуп кыргызым үчүн өлөм боло калабыз. Ишке келгенде айгайлап коңшу туугандарыбызды жайытка кое бербей, элди мушташка чакырып жатабыз. Туугандар, ошол эки райондун эли бири-бириңерге тууган гана эмес, карапайым бөтөн эмес элсиңер. Аксакалдар алдыга түшүп сүйлөшүп алгыла. Кыргызга душман кереги жок. Кыргыз ушинтип эле жеп коймой болдук бири-бирибизди. Жаштар, ушундан үлгү албагыла, айбан чакырыкка көңүл бурбагыла. Уруш талаш тытыштан эч ким эч качан жыргап кеткен эмес. Уруштан эл жер жоголуп кеткенде Facebook баракчасына КТРКнын мурунку жетекчиси Илим Карыпбеков ой пикирин калтырган. Бул ой пикирден кийин нарындыктар чогулуп, Илим Карыпбеков кечирим сурасын деген талапты коюшту. Илим Карыпбеков бул жерде нарындын тургундары айбан эмес кандай видео кайрылуу кылган болсоңор, ошондой видео кайрылуу менен кечирим сурагын. Болбосо өзүң айбан болосуң. Эл эч кандай жолду тоскон жок. Айылдын элин жаман көрсөтүүнүн кереги жок. Карапайым элдерибиз эч кандай провокацияга алдырбайт, деп билдирди нарындын тургундары. Нарындыктардын кечирим сурасын деген талабын уккан Илим Карыпбеков видео кайрылуу жасады. Кайсы адам өз элин акмак деп айтат? Албетте эч ким андай сөздү айтпайт. Жазган сөздөрүмдү, кайрылган видео тасмаларымды жакшылап карап көрсөңүздөр, бир дагы жеринде нарындыктар акмак деген сөз жок, деп жазат. Ал эми 7-чи каналдын кабарчысы тарабынан даярдалган депутаттар парламентке жаңы жүздөрдүн келишинен коркобу аталышындагы материал Facebook баракчабызга жүктөлүп, талкууга алынды. Алдыда аталган материалды көрүп, ага карата жазылган пикирлер менен тааныша аласыздар. Парламенттеги олигархтар шайлоодо өздөрү утуп чыгуусуна шарт түзүүдө. Бул аптадагы пайыздык босого жана шайлоо күрөөсү боюнча мыйзам долбоорун талкуулоодон кийин коомчулукта ушундай пикир пайда болду. Шайлоо босогосун 9% 7% төмөндөтүү боюнча сунуш эч талкуусуз жана суроо соппутсуз 104 депутаттын колдоосун тапты. Демек 3-чү окууда деле жыйынтык ушундай болору көрүнүп турат. Азыркы парламентте отурган депутаттар үчүн, азыркы парламентте отурган фракциялар үчүн пайыздын төмөндөп кетиши булар үчүн коркунуч да. Коркунуч. Анткени жаңы күчтөр келет да, буларды сүрүп кетет да. А булар ушу пайызга ишенип, бул пайыз буларга жанагындай подкуп кылганга, анткени баягы 5 миллион күрөө дегенден токтоп калат экенсиң да, кайдан табасың ал? Мен деле азыр мисалы жаңы күчтөрдү жыйнайын деп эме айтып атам, сүйлөшсөң эле же 5 миллион күрөөнү кантебиз биз аларды олигарх болбосок депчи. Анан 7% коюп коюшса, 0.7% жана регионалдык бөлөттү коюп койса деген ушундай нерселер токтотуп калып атат да. А булар ошону билип турат дагы атайын ошону киргизип атышат да, өткөрүп атышат. Ага кошуп шайлоо күрөөсүнүн суммасында 5 миллион сомдон 1 миллионго төмөндөтүү сунуш айтылып келген. Парламентке жаңы күчтөрдүн келишине шарт түзүлсүн деген ниетте айтылган сунушта колдоо тапкан жок. Атүгүл ата мекенчи депутат Нурбек Сыдыгалиев бул сумманы 10 миллионго жогорулаталы, деп элдин оозун ачырды. Канат Көзбекович, көтөрүү боюнча 10 миллионго 5 миллиондучу, анан экинчи ошол коюлган залогту
мамлекетке калтыруу боюнча да. Эгерде биз мындан ары парламенттик мамлекет, ошо парламентаризмди өнүктүрө турган болсок, казагыран ченен баарын алып тастай турган болсок, процент ставканы төмөндөтүп сала турган болсок, анда баягыдай 30-40 партия чыгат дагы, анан кийин эми эмнелерин эми жакшы билесиздер. Мындай шартта жаңы түзүлгөн каражаты тартыш жаш партиялар канчалык элдин колдоосун арзыбасын, тоскоолдуктарды жарып өтө албай калары айдан ачык. Демек кайра эле чимкирик атка конгон ушул курамдын 80-90 пайызы парламентке келет тура деп көпчүлүктүн шаабайы сууп турат. Алардын божомолу туура келип, эски карышкырлар кайрадан шайлоого катышары белгилүү боло баштады. 1-2 эл оозуна алынган жаш, дымагы күчтүү саясатчыларды кошуп алып, 6 партиянын башын бириктире коюп, бирикмесин жаңы дем деп атап алып шайлоого аттанам деп шымал алып чыккандар да дал ушул тоскоолдуктарга туруштук берүүнү көздөп жатса керек. Эптеп шайлоодон өтүп алгандан кийин баягы эле чыныгы жүздөр ачылып, ар бири өз арбайын согуп кетпейт дегенге кепилдик жок. Бирок ошол 4-5 бириккенде баарыныкы 100% бир багытта барат, бир ой менен бир пикирде дегенден алыш болуш керек. Арасында спикер болгону бар, арасында премьер-министр болгону бар, өкмөттү жетектепчи. Тажрыйбалуулары бар, жаштары да бар болот. Мына Атажурт Республика бир болду эле. Кийин өлүп кетпедиби? Анан ал совсем партиялардан чыгып кетип дагы өзүнчө группа түзүп иштеген депутаттар болуп атпайбы? Себеби жалгыз партия жеңип ала турган мүмкүнчүлүгү жок. Алар дагы билип атат, мүмкүнчүлүк финансы жагынан, мүмкүнчүлүк административный ресурс жагынан. Все средства хороши для достижения победы деген да сөз бар. Анан я готов и с чертом дружить, лишь бы прийти к своим целям деген да сөздөр бар. Айтор шайлоонун шайтан оюндары башталды. Алдыда дагы далай кызыктар болот. Элге жаккан сөздү сүйлөп, керектүү жерден кырдаалды өз пайдасына колдонуп кетүүнү жакшы өздөштүргөн саясатчыларды коомчулук билип деле калды. Бул ирет шайлоодо эл жаңылбас деп ишенип туралы. Олигархтар өзүнө саман төшөсө да, эл аларга алданбай, туура тандоо жасашы үчүн куруу бадаларга алданбай, ишке аша турган программаларга жана эл үчүн иштейм деп жанып күйүп турган чыныгы иштемчил жаштарга добуш берүүсү керек. Мээрим Ташыбекова, Улан Нурманбетов, 7-чи канал, Жумалык. Шайлоого партияларды шайлоо менен акчасы көп кеңкелестер эле өтүп кетет. Партиялык шайлоого каршымын, ар бирин жеке тандаш керек болчу, туура эмес болуп жатат. Эскилерге алданбагыла, ушунча жылдан бери эмне жасады эл үчүн, эгер арасында акыйкат айткандар аз, ашып кетсе 8 же 10, булардын 120 депутаттын портретин көргөндөн чарчаган жоксуңарбы? Парламентаризм дүйнөлүк саясатта эле эмес, Кыргызстанда деле эми эски черно-белый телевизордой болуп эле калды. Биз кыргыз эли журту мындай моральный устарелый көз караштагы депутаттардын чечимине толук каршыбыз. Бүгүн сиздерге жеткирүүгө аракет кылган сайттагы кабарларым ушулар болду. Айтмакчы, 7-чи каналдын YouTube-дагы, Facebook-дагы жана Instagram-дагы баракчаларына да кошулууну унутпаңыздар. Эскерте кетсем, көрсөтүүбүздөгү кеткен маалыматтар 7-чи каналдын көз карашын билдирбейт. Кайрадан эфир аркылуу көрүшкөнчө аман болуңуздар.